20 сентябрь. Адамдар чыныгы ырахатты анчалык көп издешпейт. Жер үстүндө байлык жыйнабагыла. Жерде аларды күбө жейт, дат басат. Уурулар үйдүн түбүн казып кирип, уурдап кетишет. Андан көрө байлыкты асманга жыйнагыла. Асманда аларды күбө жебейт, дат баспайт. Уурулар үйдүн түбүн казып киришпейт да, уурдап кетишпейт. Matay 6. bölüm 19-20 ayetler. Çoğun finansılık uyumdardan uşul kavardı jar saluu gerek. Düynölük adamdar, siler rahattı ançalık köp izdebeysiñer. Rahattın jarvagan 2%'nın üstögünü razı bolgondu toktotkula. Anı inflyatsiyanın kurttarı jep, ölüm çiritip jok kılat. Anın orduna en işenimdüü bolgon көп пайыз үстөк алып келген жана асмандын кепилдиги бар рахатка акча салгыла. Байлыктан жыргалчылык, коопсуздук жана рахат издегенге өмүрдү коротуу такыр киреше бербеген нерсеге бүт акчаңды сарттаганга окшош. Ал эми сүйүүнүн эмгегине өмүрүбүздү арнасак, андан алган түгөнгүс кубанычка эч нерсе жетпейт. Мал мүлкүңөрдү сатып, кайыр сыяктуу таратып бергиле. Özüngörgö eskirbes kapçık jasagıla. Kemi beskenişti uğru jolu bos. Kübö jebes jerde, asmanda jıynagıla. Luka 12 bölüm 33 ayat. Çoŋ süyünçü mına uşul. Maşayakka kelgile. Anın aldında toluk kuanış jana tüölük jırgal bar. Bizge koşulup, maşayakçılık rahat üçün emgektengile. Sebebi Teŋir mınday deyt. Bul rahat дүйнөдөгү байлык берген жыргал турмушка караганда алда канча баталуу. Ага ээ болгондор бул дүйнөдө жана түбөлүккө баталуу болушат.